Tacikistan dağı Biriken Ulusal Uyumu'nun müçesi. Esingin'in müçesi. Avrupa'daki Birliği komsuzluk genişinin müçesi. Alar dağı biz siyahtı öyle hiç kimge bunday domatımız yok. Birinin garantisasını buspayız. Adam hukukların saktayız. Kişi öldürmeyiz degen el aralık dokumentlerge kol koygon el da bu dağ. Mamleket de. Tura bu. Emi biz hazır yuristler işteş kerek hazır. El aralık yuristler işteş kerek. Diplomatlar işteş kerek. Fakt jağın el blogerler, Facebook'ta aktifte oturgandardın barın daярдап чыгарып койду. Азыр ошол эл чыгарган фактыларды эле чогултуп туруп эле ошол эл аралык сотторго бериш керек. Мисалы Гага эл аралык соту бар, анан кийин азыркы дүйнө азыр мына Украина Россиянын согушунун арты менен мындай агрессия, мыйзамды бузуу, чек араны бузуу деген проблемага өтө мындай тез мындай көңүл бурчу заманда жашап атабыз азыр. Менин оюмча ошолордун баарын биздин дипломаттар, юристтер мындай ыгы менен сапаттуу кылып туруп берсек, бул бат эле чечилчү нерсе. Менин оюмча санкциялар да болушу мүмкүн, ООНдун атайын чечими болушу мүмкүн, ООНдун комиссиясы келиши мүмкүн, ушул сыяктуу нерселер бат эле мындай чагылгандай бат болуп кетиши мүмкүн. Ошого аракет кылышыбыз керек.